بسم الله الرحمن الرحيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان деген сөз келет да. Аллах Таала өзүнүн жакшылыктарын эскертет Ар Рахман сүрөсүндө. Караңыз, Рахман сүрөсүнө бир аз токтоло турган болсок, башында Ар Рахман сүрөсүнү кандай баштаган? Ар Рахман алламал Куран халакал инсан. Ар Рахман, Рахман дегени Алланын мээримдүү экендигине далалат кыла турган көп сыпаттары бар. Ошол сыпаттарынын ичинен Рахман дегенде азимур рахма дейт, Алланын мээрими эң улуу, эң көп экендигине далалат кыла турган сыпаты Ар Рахман. Дүйнөдө кафыр, ыймандуу, ыймансыз, бузуку, залым, мыкаачы, кан ичер, мээримдүү, ырайымдуу, баардыгына бирдей жашоо берилип атат, бирдей рызкы берилип атат. Уктаса, каны жүрөктө айланып, жүрөгү уруп атат, эс алып туруп атат, туурабы? Ушул дүйнөдө Алланын Рахман деген сыпатынын берекети менен баардык тартип жүрүп атат. Алла өтө мээримдүү да. Элестетиңиз, сиздин, мисалы, бир балаңыз сизге кайра кайра каршы боло берсе, сизди чана берсе, сизге душмандык кыла берсе, качанга чейин чыдайсыз да? Аллах Таала өзүнүн махлугу, ушунун баардыгына мээрим төгүп турат деген сөз да. Мээримини төгүп турат, жөн эле эмес, мээримини төгүп турат Ар Рахман деген сыпаты менен. Ушул сыпатын эскертти, Ар Рахман деди. Яғни Алла деген жок да, Кахар деген жок, биринчи Ар Рахман, өтө мээримдүү зат. Эмне кылды ал? Мээримини кантип төктү? Мээриминен ким үлүш алды? Алламал Куран, өтө мээримдүү зат мээримини төгүп туруп, Куранды үйрөттү силерге. Яғни Рахман деген сүрөдөн эң чоң үлүш алган ким? Кимде Курандын таалими болсо, кимде Курандын жашоосу болсо, Куран менен достук болсо, Куран менен мамилеси болсо, күнү түнү Куран окуу менен, күнү түнү Куранга амал кылуу менен, Куранды жайылтуу менен алектенип аткан болсо, бул Ар Рахман деген Алланын сыпатынан эң чоң үлүш алган адамдар. Ар Рахман алламал Куран, Курандын таалимин берди. Халакал инсан, инсанды жаратты дейт. Негизинен тартип боюнча тетири: инсан жаралат, чоңоет, анан Куран үйрөнөт. Бирок Алла Таала тетири айтты: Куранды үйрөттү деди, анан инсандын жаралышын айтты. Эмне үчүн десе, айтат, мисалы, бүткүл айбанаттарга караганда инсан болуп жаралуу өзүнчө бир шарапаттуулук, туурабы? Чочко болуп калбадык, кудайга шүгүр, адам болдук. Адамдардын ичинен дагы эркек болуу да өзгөчө шарапаттуулук дейт. Эркек болдук, туурабы? Аллах Таала эркек кылып жаратты. А бирок ошо эркек болуп, адам болуп жаралгандан дагы чоңураак шарапаттуулук эмне экен? Курандын таалимин алууда. Ошон үчүн адам кылып жараттым дегенден мурун Аллах Таала айтып атат, Куранды үйрөттүм дегенди биринчи койду да. Мындайча айтканда, Курандын жашоосу болбосо, Курандын ишеними болбосо, анда инсан болуп жаралбай эле кой деген сөз да. Инсан болуп жаралганыңа анда өкүнүч эле болсун, эгерде Курандын таалимини жашоого алып келбеген болсоң. Алламал Куран, Куранды таалимин берди. Халакал инсан, анан инсанды, адам баласыны жаратты дейт Аллах Таала.